Салам, достор! Билесизби, кээде кулагыңызга орустардын «мальчик» деген сөзү угулат, ал эми кээде болсо «мальчика» деп угулат, ал эми кээде «мальчиков» деп угулат. Качан мальчик, качан мальчика, ал эми качан мальчиков болот? Качан бир бала дей турган болсок, один мальчик, два, три, четыре мальчика, эки, үч, төрттө мальчика дейбиз, эстеп калыңыз. 5тен 20га чейин мальчиков деп айтабыз. Мисалы үчүн, пять мальчиков, шесть мальчиков, семь мальчиков, восемь мальчиков, девять мальчиков, 10 мальчиков, 11 мальчиков, 12 мальчиков, 15 мальчиков, 20 мальчиков, 21 кайра мальчик, 22 мальчика, 23 мальчика, 24 мальчика, 25 мальчиков, 26 мальчиков, 28 мальчиков, 29 мальчиков, 30 мальчиков, кайра 31ге келгенде 31 мальчик дей бересиз. Демек, кайсыл жерде бир саны келген болсо, мальчик, эки, үч, төрт саны келген болсо, мальчика, 5тен 20га чейин мальчиков, анан кайра 21де мальчик, 22, 23, 4, 24, 24кө чейин мальчика, 25тен 30га чейин мальчиков, анан кайра ошентип кайталанып кете берет. Дагы бир сыйра айтайынбы? Жок, айтпайм. Саламатта калыңыз.